Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутман кеч жалпы биздин көрүүчүлөргө. Бизде кезектеги автоунаабыз Toyota Camry, 2020-жылкы, двухлитровый автомат коробкада, туугандар. Максимальный комплектация болуп айтылат 2020 двухлитровыйларга, туугандар. Выкуп лизингден өткөрүп берип атат. Машиненин жалпы стоимости 2 200 000 — 2 250 000гө турат. Эми көңүл буруп, кунт коюп угуп туруңуздар. Первоначальный взнос 400 000 бересиздер, күнүгө 3800дөн төлөйсүздөр, ар жума сайын алып барып төгөсүздөр. Бир жумалык путевой лист берет, каждый жума сайын барып турасыздар. Мен өзүмдүн эле таанышымдын машинеси Кыргызстанга кетип аткандыгына байланыштуу, буюрса, машинени ушу жакшы адамдарга өткөзүп берип атат. Бул жерде бүт договорлору бар. Договор аренды транспортных средств без экипажа с условиями выкупа дейт, көрдүңүздөр, туугандар. Так, бул жерде платежкалар. Калган сумма 1 600 63 600 калыптыр, туугандар. Эртең переоформить эткенде 300 рубль кошулат күнүгө. Ошондо азыр күнүгө канчадан төлөп атасыз? 3500дөн. 3500дөн төлөнүп атат. Эртең сиздерге өткөндө 3800дөн төлөнөт, 3800дөн төлөнөт. Ошондо 3800дөн канча ай төлөйт? Февралдын 19.02.24-жылга чейин төлөйсүздөр. Бир жыл 3 айды 3800дөн көбөйтөсүздөр, сиздер берген 400 000ди кошосуздар, ошондо машиненин общий стоимости чыгат. Бул жерде страховка боюнча без ограничения страховкасы, мынакей, 18-07-2023кө чейин без ограничения страховкасы. Бул кетти. Лицензиясы, бул жагында СТС. Так, кеттик анда, машина боюнча бир сыйра көргөзүп коеюн. Учурда 16-, өзүнүн штатный куюлма дискасында, двухлитровыйлардын өзүнүн штатный дискасы. Машина кандай экен, аке? Жакшы, законный. Биз эми ушуга келдик, эми азыр сүйлөшүп болсо, эми жакшы машина, өтө жакшы. Немеге барабызбы? Барабыз. Пятерочкага. Мынаны алалы, барабыз да. Аласызбы же тартып берейинби? Тартып. Кетпей каласызбы дегем да, азыр ойлонуп отуруп. Тарта бер, тарта. А карап көрүң экен. Ветровиктер ордунда, черный панорамный крыша, туугандар. Анан артынан бул аке өзү сүзүп алган, баягы Соляристен Камриге жаңы отурганда мына жерине тумбага урган. Тумба немени урдуңуз эле, Асан аке? Немени урдуңуз эле аркасы менен? Аркасын эмнени урдуңуз эле? Столба, столба. А, столбаны урган, столбаны урган. Бампер менен могу крышка багажникти жасатып аласыздар, наклейканы айдасаңыздар боло берет. Бирок нарушать этпеңиздер. Эгерде жалоба угуп кала турган болсом, розыскка берип туруп, наклейканы сыйып коебуз. Так, көрдүңүздөр, ички салон боюнча. Уху. Уху. Ева коврик эле чё стоит экен мунун? Ковриктер. Кызыл цвет экен э, көп эмес. Так, светин көрдүңүздөр, мына адам настроин ача турган светтерден экен. Коврик кара деп койду. Просто менин алып калды. Так, бул жерде кожаный сиденье, электрический привод менен, бул жагында подогрев лобовое стекло, антибукс, мультируль, круиз контроль, штатный мафон, ключту бериң, USB зарядка, кондиционер, двухзонный климат контроль, обогрев задний видтики, сенсорный монитор, тудум судум, подогрев передней сиденья, ручник, автохолд и шестиступенчатый автомат коробка. Так, мотор жагында бир сыйра көрсөтүп коеюн. Хуп, бисмилла. Мотор жагын ачың, Асанке. Так. Сатканга дейин жакшы. Мотор жагы боюнча, туугандар, бир сыйра жууп тазалап аласыздар. Окей, бир сыйра жууп тазалап аласыздар. А так калган жагы законный экен. 400 000 первоначально, калганын акырындан төлөп ала бересиздер, туугандар. Мына ушундай, бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.